Саламатсыңар бу окуучулар. Силер менен кайрадан материктердин жана океандардын географиясын баштайбыз. Бүгүнкү сабактын темасы океандын жаратылыш комплекстеринин алмашышы. Сабактын максаты жаратылыш комплекси деген эмне жана океандын жаратылыш комплексинин алмашышы айырмачылыктары тууралуу маалымат алуу менен бирге ар бир жаратылыш комплексине мүнөздөмө беребиз. Жаратылыш комплекси бири-бири менен тыгыз байланышта болгон жана бири-биринен өзгөчөлөнгөн татаал түзүлүштөгү жаратылыш комплекстеринин бирдиктүүлүгү. Дүйнөлүк океандын сууларынын үстүңкү бетинде кургактыктыгында эле жаратылыш комплекстеринин кеңдик жана узундук боюнча ирети менен алмашылышы байкалат. Кеңдик болгондо экватордон уюлдарды көздөй, ал эми узундук болгондо бул чыгыштан батышты көздөй өзгөрүүсү байкалат. Океандын жаратылыш комплекстери бир нече компоненттерди өз ичине камтыйт. Жана ошол компоненттердин бирдиктүүлүгү бул комплекс болуп саналат. Аларга океандын жаратылыш компоненттерине өсүмдүктөр дүйнөсү, жаныбарлар дүйнөсү, океан астынын рельефи жана ал жактагы тоо тектери жана суудагы эриген газдардын болуусу составы. Ушулардын бардыгы биригип океандын жаратылыш комплексин түзөт. Ар бир океандагы жаратылыш компоненттери өзүнүн ар түрдүүлүгү менен бири-биринен айырмаланып турат. Дүйнөлүк океандын ири жаратылыш комплекстери океандардан турат. Төрт океандын жаратылыш комплекстери бири-биринен айырмаланат жана анча чоң эмес жаратылыш комплекстери деңиздер, булуң, кысыктар өз-өзүнчө каралат. Себеби алардын океан астындагы деңиз же булуң астындагы рельефи, тектери, өсүмдүктөр дүйнөсү, жаныбарлар дүйнөсү, туздуулугу, температурасы бири-биринен айырмаланып турат. Тынч океаны, Атлантика океаны, Инд океаны жана Түндүк Муз океаны бул төрт океан океандын ири жаратылыш комплекстери болуп саналат. Бири-биринен жана айтып кеткендей өсүмдүктөр дүйнөсү, жаныбарлар дүйнөсү, туздуулугу, температурасы, океан түбүнүн рельефи менен айырмаланып турат. Океандар кеңдик, узундук боюнча бири-биринен айырмаланган жаратылыш комплекстерине ээ. Экватордон уюлдарды көздөй. Жана ушул экватордон уюлдарды көздөй, өсүмдүктөрү, жаныбарлары жана океан астынын рельефи гана эмес, туздуулугу, температурасы боюнча дагы айырмаланат. Мындан тышкары, кургактыктагы сыяктуу эле океандагы жаратылыш комплекстери тереңдик боюнча дагы өзгөрөт. Тереңден жогору көздөй, өсүмдүктөр дүйнөсү бири-биринен айырмаланат, жаныбарлар дүйнөсү, туздуулугу бири-биринен айырмаланып турат. Баарыбызга белгилүү болгондой, океандын эң терең жеринде дагы өсүмдүктөр жана жаныбарлар, микроорганизмдер жашайт жана алар океандын ортоңку жана жогорку бөлүгүндөгүлөрдөн салыштырмалуу өзгөчөлөнүп турат. Кээ бир маалыматтарга таяна турган болсок, эң тереңде жашаган жаныбарлар жана ошол микроорганизмдер
Көздөрүнүн аябай чоң жылуусу, көр болуусу, денесинин түсү, өңү менен дагы айырмаланат. Океандын кеңдик боюнча өзгөргөн зоналары бул экватордук алкакта, экватордук жана тропиктик зона болуп эсептелинет. Булар негизинен климаттык алкактарга жараша бөлүнгөн. Климаттык алкактар деген темада биз өткөнбүз, ошолорду кайталап кетели. Негизинен жалпы алганда 13 климаттык алкак бар. Экватордон уюлдарды көздөй, түндүк уюлду көздөй 7 климаттык алкак жана түштүк уюлду көздөй 7 климаттык алкак болуп, бардык климаттык алкактарды кошкондо 13 климаттык алкак келип чыгат. Себеби экватордук алкакты 1 деп санайбыз. Климаттык алкактарга экватордук, субэкватордук, тропиктик, субтропиктик, мелүүн, субарктикалык, суб жана арктикалык, түндүгүндө, түштүгүндө болсо субантарктикалык жана антарктикалык климаттык алкактарга бөлүнөт жана алардын эң негизги климаттык алкактары бул экватордук, тропиктик, мелүүн жана арктикалык, антарктикалык алкактар. Ошондой эле ошол климаттык алкактарга жараша океандын жаратылыш комплексидеги зоналарга бөлүнөт. Экватордук жана тропиктик зонада Тынч океаны, Атлантика океаны жана Индия океандары жайгашкан. Себеби бул 3 океан аркылуу экватордук жана тропиктик алкактар өтөт. Бул Атлантика, Индия жана Тынч океандарындагы экватордук жана тропиктик зона туздуулугу температурасы менен айырмаланып турат жана туздуулугу бул тропиктик зонада жогору океандын туздуулугу. Ал эми экватордук алкакта болсо бир аз төмөнүрөөк жана температурасынын дагы айырмачылыктары байкалат. Экватордук тропиктик зона өзүнүн ысык, жылуу болушу уюлдарды жана мелүүн зонага салыштырмалуу температуралык айырмачылыгы өсүмдүктөргө, жаныбарларга бай болуусу жана ошол өсүмдүктөрдүн, жаныбарлардын түрлөрү менен айырмаланып турат. Андан кийин мелүүн зона, бул мелүүн алкактан орун алган океандын түндүк жарым шарда тынч жана Атлантика океанын камтыйт, ал эми түштүк жарым шарда болсо тынч, Атлантика жана Индия океанын камтыган мелүүн зона. Бул дагы температуралык айырмачылыгы, туздуулугу. Туздуулугу мелүүн зонада экватордук тропиктик зонага салыштырмалуу азыраак жана температурасы дагы анчалык ысык эмес. Өсүмдүктөр жаныбарлардын түрлөрү боюнча айырмаланат. Андан кийинки уюлдук зоналар. Уюлдук зона бул Антарктика, Антарктида материгинин айланасы. Түштүктө жана түндүктө болсо түндүк муз океанын камтыйт жана тынч Атлантика океандарынын уюл тараптарын уюлдук зона ээлейт жана бул жакта температуранын төмөндүгү, туздуулугу аябай төмөн жана өсүмдүктөр, жаныбарлар дүйнөсүнүн түрлөрү менен бири биринен айырмаланып турат. Тапшырма: океандардын айырмачылыгын жазасыңар. Ар бир океандын Индия океаны, Тынч океан жана Атлантика түндүк муз океандарынын жаратылыш комплекстери боюнча айырмасы менен бирге өсүмдүктөрүнүн, жаныбарларынын кайсыл океанда кайсыл өсүмдүктөр, жаныбарлар кездешет, башка бири биринде кездешпегендерин жазасыңар.